Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, достор, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтам. Бүгүн буюрса 26 август 2026 жыл, апта күнгө бүгүн шаршемби, аптанын үчүнчү күнү. Саат болсо 13:14. Мына ушул сааттардагы Ноокаттагы валюта курс баалары кандай болот? Сөзсүз түрдө каналга катталып, бир класс деген нерсени ар бириңиздер мына ушундай басып көрүңүздөр. Мен адаттагыдай сиздерге күнүмдүк валюта курс бааларды чагылдырып билип берип турам. Жазуу түрүндө да коюп коем, сөзсүз түрдө класс басканча көрүңүздөр. Так, биринчи Капитал банкта сатып алуусу доллар 87,30, евро 101,40, ал эми рубль болсо 1,025 тыйын. Дос Кредит банкта болсо рубльдин абалы 1,02,5, 1,025, доллар 87,40, евро болсо 101 сом 30 тыйын. Эми болсо акча алмаштыруу көрсөтөйүн. Анан мына жерде, так, Байчун банк рубльдин абалы 87, 1,02,5, доллар 87,30, евро болсо 101,60 тыйын. Достор, ар дайым айтам, жакшы бир комментарий жазып коюңуздар. Анан дагы күнүмдүк валюта курстарды сураган тааныштар болсо, жөнөтүп койсоңуздар, күнүмдүк курстар так даана сиздерге жетип барып турат. Так, 0,98 тыйын акча алмаштыруучу жерде рубль, доллар болсо 87 сом 40 тыйын экен. Ноокат шаары, аба ырайы ушундай сонун, ачык асман. Так, Азия банк рубльдин абалы 1,02,5, доллар 87,40, евро болсо 101,70. Бакай банкта болсо рубльдин абалы 1,02, доллар 87,30, евро 101,70. Эко Исламик банк рубльдин абалы 0,96, доллар 87,40, евро болсо биякта 0гө 0 көрсөтүп турат. Каналга катталабыз, лайктан басабыз.